Карашы мүмкүн, айбандай элечи баланы. Балага мындай бир эме, тамагын берип коет, окууга барам десе, кийимин алып берип коет, болду, алектенбейт бала менен. А бул жакта алектенет, бала менен сүйлөшөт, отурат, ар күн сайын эмне кылдың, кандай ийгиликтерди жараттың, ушул сыяктуу. Бул эмнеден келип чыгат? Албетте, окуу. Ошон үчүн жанагы биздин депутаттар бар го, биздин чоң байкелерибиз бар, айтор, эжекелерибиз бар, көптөрү эмне кылышат? Китеп тойлорду уюштурат да. Эмнеге? Себеби биз маданият, китеп той. Китеп той. Китеп тойлорду уюштурат. Буга чейин болгон эмес. Аянтта кимдер китеп окуп отурушкан? Буга чейин болду беле? Жок. Ушундай нерселерди уюштуруп келатат да. Себеби биз дагы ушул маданияттан артта калбайлы. Биз дагы ушул, мисалы, бул жерде бир эле бала тарбиялоо эмес да, технология жааттан болсун, башка жааттан, айтор, баардык жактан да.